Ассалому алейкум, урматтуу Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Өзүбүздүн короодон кээ бир эркек козуларды сатууга чыгардык. Бир катар бир четинен айтып өткөнгө аракет кылайын. Алгач ирет баалары булар 30 000ден 3000 долларга чейин баалары кетет. Мына ушул артта жүгүрүп кеткен козу кочкордун баасы 3000 доллар, туугандар. Кааласаңыздар сөгүңүздөр, кааласаңыздар машалла деңиздер. Иши кылып, биздеги бааларды четинен ар бирине характеристика берип кетсем, мына ушундай. Алдыга умтулуп чыккан дал ушул кара козу 35 000 сом баасы. Атасы каштан. Арттагы кара кочкордун 3000 доллар дегендин баасы дагы атасы өзүбүздөгү каштан кочкор, бою 1,4, учурда жашы 8 тиш. Ал эми ана ушул бешликти жыттап кеткен козу кочкордун баасы дагы 35 000 сом. Алдыда кеткен, көкүрөгүнө чейин жүнү түшүп калган козу кочкор, дал ушул козу кочкордун баасы дагы 35 000 сом. Өзүбүздүн дыйканчылык болгон үчүн кээ бир козу кочкорлорду арзаныраак бергенге аракет кылабыз, туугандар. Мына ушул жыттайын деп кетип аткан кочкор, бул таза афган, кичинекейинде келген бизге, баасы 30 000 сом, туугандар. Кээ бир нерселерди ушундай кылып символический баа менен бергенге аракет кылабыз. Ал эми кээ бир нерселердин, албетте, баалары жогору. Мына ушул экинчиде турган кызыл козу кочкор Вованычтын линиясынан таза арашан кочкор, өтө сындуу, сыпаттуу, энеси 91-92 чыккан кой, туугандар. Кочкорлукка өтө мыкты болуп бере турган нерсе. Баасы 1000 доллар, туугандар, ошол козу кочкордуку. Ал эми могул артта турган разрези бар, бул шарпейдин линиясынан өтө мыкты козу кочкор, өтө жакшы нерсе болуп бере турган нерсе. Бул козу кочкордун баасы дагы 1000 доллар, туугандар. Мына ушул козу кочкордун тумшугуна, кулагына өзүңүздөр байкаңыздар. Энеси гисар, атасы өзүбүздөгү каштан. Ал эми бул кара кочкордун атасы козусунда 3000 долларга келген арашаң кочкор, энеси гисар. Ал дагы, иши кылып, бул жерде козу кочкорлордун баардыгы, кудайым насип кылса, жакшы кочкор болуп, короңуздарга жакшы пайда бере турган нерселер, туугандар. Эгерде сиздер жаңыдан сапатка өтүп жаткан болсоңуздар, дал ушул козу кочкорлордун бирөөсүн тандап алсаңыздар болот. Адрес: Кара Кулжа району. Байланышыңыздар, чалыңыздар.